Айтыштын кийинки жубу омоктуу ой айтып, чагылгандай сөз тапкан биздин керемет төкмө акындар чыкканы турат. Алдыңыздарда элибиз сүйгөн Чыңгызхан Кожошов. Бүгүнкү айтыштагы экинчи жуптун бири. Ал эми Чыңгызхан агабыз менен биргеликте жалпы журт сүйгөн Акматбек Султан уулу айтыш курат. Жалган дүйнө, чын дүйнөң, жалгаган ээси жараткан. Ар кимге бакыт ырыскың ала түркүн тараптан. Ой, Нурсултан менен Нурайым, калкым бойдоктор айтышын көрдүң, бир урушуп жарашкан. Андан амандашып баштайлы, биз таң аттабай салттан адаттан. Байыр таң калкым билесиң, бул төрөсүн эмес, кыргыздар төкмөсүн эңсеп самашкан. Төкмөсү келсе калкына төгүлүп оозун караткан. Төкмө келсе төр бошот, күлкү менен күн батканда тамаша менен таң аткан. Анткени Токтогул үлгү баарына, Элмирбек үлгү баарына, тартынбай хан бий манаптан. Жалпынын жазып черлерин калкымдан кумары тараткан. Токтогул барбы бул күндө, Элмирбек барбы бул күндө? Ай чиркин дүйнө, биле албайм, бул кайсы доор биз бараткан. Эзелтен Ахмат билесиң, элчи менен ырчыган өлүм жок деп санашкан. Баш кезет, бирок тил кеспейт, андыктан калкым айтайын. Беш каман доор, анан биздин доор болду, ошо төкмакынын каматканы. Ой, кол чапсаң арагайын, мен атаандашыма карайын. Ар гүлдүн түркүн жыты бар, Ахмат менин досумго, Ахмат менин өнөгүм, Ахматты бир аз баалайын. Ахматым акын акышым, ар качан бирде сахнада бирде жанашкан менин аралаш жүргөн катышым. Башкага билбейм, айта албайм. Мен үчүн чечен, чеберим, жүйрүк тил, чече алган сөздүн чатышын. Бир кезде күн издеп чыктың ааламга, сен күтпөстөн таңдын атышын. Атаңа бали дедирди, акын болуп бул таптан Ала-Тоо даамын татышың. Бирок бирде мени сезгендей таптакыр жарашпай турат сенин таш уйку салып жатышың. Бокомден кийин байкасам, жүрүшүң жанып көзүнөн, о чиркин жүктү төө болду басышың. Ахматым акын султаным, байгеде бирге чуркарым. Сен ый менен эмес, ыр менен жаргансың эне курсагын. Анан Элмирдин кармап этегин, эстүүдөн кемер курчадың. Бирок телмирип арманың да көп, теңирге жазганың барбы тергидей арман буурчагын. Ырыңаныйың кырааттуу, тимелең ыргагын бузбай ыраттуу. Ой, акыш, кай жерден уулуң уртадың? Ой, акышым, акыш, акышым, Менин айтышта бирге жолдошум, аралаш жүргөн колдосуң. Бул кечте ким болду сенин булбулуң, ким болду сенин жолборсуң? Төрт тарабың кыбыла, айтсакчы, кандай экенсиң? Жесең кыйналып, кайсы тордосуң? Ээледиң акш, айтсаңчы, кимдер элиңдин келип ордосуң? Актың ак, көктү көк деп айт, абалтаң көчмөн мыйзамың акынга атпайт коргошун. Же сарай ырчы болдуңбу, самаган бийлик жоргосун? Же милдетиң эстен чыгарып, мизиңди майга сугарып, миллиондор эле болдубу сенин миң жылдыктарды болжошоң? Ааламды эрте тааныган, асылдык көктөн дарыган, турмуштун муң зар кирчарын тунук сөз менен чайган, алтын казык жылдыздын кунарың айланып турган баарынан. Мен болсоң эр Манастын уулумун, эркиндик таңы жарыган. Абалтаң кыргыз жер сатпай, ак эмгек менен байыган. Ушундай акыйкат айткан төкмөсүн тигиң артыкча көргөн ханынан. Төкмөгө берген төрүңөр, калкым, кембекен хандын тагынан. Төкмөнү колдоп турам деп, төрө сөз айтсаң угам деп, айтышка келген агайын, биз үчүн артыксыңар, эй, баарынан. Ушул кыргыз эл алтын казыгым, кымбат сөз солбос азыгым. Мен эчен кызды сүйсөм да, элекен чаңгыс ашыгым. Чын эле көзүмдөн учат туулган жер. Ата эне тууган асылым, томсоруп жүрөм сагынып, томсоргон досуң акырын. Ошол калкымдын аяп тагдыры мен ыйлабай канча жашыдым. Сенин кайра ачуу сөз болду чын эле, атайын айткан башырың. Мына уйжандуу акын боор ооруп, мени уу тилиң менен кашыдың. Чын эле жайыкта соккон жел эмес менин, жайтөө болсо басыгым. Антсе да улуттун жүгүн көтөрүп, ургалдуу бара жатырым. Коёнго араба менен жетебиз, ашыкпай жүрүп акырын. Уютку уюйт тынчтыктан, чыке удур куй бербе, баатырым. Купшуңдап жүрүп бирөөлөр кулатып алат чатырын. Комузун илип калдастап, коңурук тартып жамбаштап, баатыры сынган бөлөккө барсыңбы кыйын, акыным? Оң Элмирбек менин булбулум, Элмирбек менин туйгунум. Карачы көөдөмдө кайнап ташыган, көзүмдөн чыгат муң бүгүн. Антсе да Элмирге шакирт болгонум, бул эгемден алган сыйлыгым. Чын элең азыркы күндө айта албай азыраак тордун чындыгын. Мен эңсегенде эле жерим жок өзгөлөрдүн сыйлыгын. Айтор эгемен элдин астында элжиреп турган, ой, ырдап турганым. Ошо эң башкы байлык, сыйлыгым. Бале, баракелде. О, эркиндик менин кыбылам, мен эгеме гана сыйынам. Ыр менин ыйык жолдошум, Билим, өнөр жолборсум, эзелтен өчпөс коломто, эр Манастан жылынан карачы жаркырап турган кез экен. Жалпы журттун нурунан көптөрдүн муңун табасың. Көз жашым менен ыйман, көөдөнүм толгон бөлтүрөк, көк жалдарды издеп улуган. Карап, карап отурсак, бул Элмирбек болчу булбулум, мен булбулсуз бактай буулугам. Мына сыйлык эмес, акындан санат сөз калсын уюган. Сарай ырчы болдуң дейт, сага мен дагы кандай туюлам? Кудай өзү буйруса, мен нур болуп далай кубулам да, ыр болуп көпкө угулам. Жакшылык болсун башкысы, кылымдар тапсын, алсын энчисин кыргыз деп төккөн ырыман. Айтор, өнөрпозу үчүн сыйлык жок артыкчаң, өнөрдөн тапкан сыйынан. О, чыкен башкалар салып жолдорду, алар баштыктап салды сомдорду. Анан алмасып ышкан коюнган, алар салсам деп жатат он колду. Жеринден кыргыз жалданып, жалтактап кыргыз кор болду. Ыкшоолук менен ырыксыздык улутка бүткөн шор болду. Келечегине ишенбей кеткендер дагы мол болду. Алардын урпагы сиңип жат элге, улуттук жолго ор болду. А өзгөлөрдүн салт санаасы өзөккө салган тор болду. Азыркы кезде карасак, кыргыздын чоң ачылыш бергени улуу той болду. Пахта коргош матчылар башчы болду, чоң болду. Санап, санап отурсак, кайгыбыз да мол болду, милдетибиз да мол болду. Карап, карап көрөлү, айтор, көз жашым менен жууруп көп эле сундум ойлорду. Чындыкты сүйгөн акаңдын чылбырдай жаны толгонду. Бүгүн муңумдуң айтып күпүлдөп, мында Чыңгыз ханга туу зор болду. Чыңгыз деп аты болсо да, мунуңар кыргыз деп качан ойлонду? Баракелде, бар болуңуз. Келиңиз эмичке. Бул Ахматбек деген чоң акын, алыска кеткен атагы. Жылуу суудай ырын сонсам, муздак суу чачып ийгендей бирдемени жасады. Алып баруучу сен Чыңгыз, атаандашы мен Чыңгыз, деги кимибиздин атады? Ой, биз кыргыздар ушулбуз. Алыс жүрсө сагынып, жакын жүрсө тебишкен. Алыстаса кусадар, жакын жүрсөң ой челишкен. Ушундай болуп калыппыз, билбеймин Кудай неликтен. Ай, ансе да жараткан берип ырайым, жакшылык берсин ылайым. Кайран менин акышым, как дөбөңөн сылайын. Капталың жеген немелең, кандайынан кылсаң да мен какшыгыңа чыдайын. Булугуп дагы төгүп кирбесин, бузбайын абаң ырайын. Ырдап эле турса экен, ыңгайсыз кылып өзүмдү, дегин ыйлатпачы Кудайым. Эмиң акышын жүрөгүң бүткөн пахтадан. Акынсың, билем мен сенин апаларыма сүйүктүү. Бирок бул тагдырдан таяк жедим деп чике тарттым деп атат күйүттү. Өзүң калыс болуп бер. Токтогул барпы, Элмирбек, ошолордун көргөнү ушу Ахматбек көрүп ийиппи? Анан жеригенсип сүйлөдү: «Жергемде салт нарк үйүттү, кыргыздар той эле берип жатат», — деп, бул токтоно албай күйүктү. Болбосо тойдурдап жүрүп, бир өзүң токтунун этин чандырган мен жакшы билем го. Топтодуң акча кийитти, жеңелдин наркын чаңгыдай, сен эңседиң кайсы бийикти? Элгең акыл айткыдай, эмне, сенин жолуң бийикпи? Түшүнөң албайм мен муну. Кээ бирөөң айтып жүрүшөт, бул акын деп элге сүйүктүү. Эмиң айтыш деген ушундай сөздүн болот эрелин аңдаш керек, ыкмасын. Акматты кордоп жатат деп айрыкча апаларым бар, айыпка мени жыкпасын. Экөөбүз тең, билесиң, кыргызды даңктап жатабыз. Кыргызга кызмат кылбаса, кыргызды жаман дегендин кыр аркасы мустасын. Кылымдар жашап келген эл, салтың менен наркың бар, аны мезгилдер артка жутпасын. Атадан калган наркыңды арттагыңа урпак уштасын. Чыңгызды чырбаш деп атат, мейли Чыңгызың чыр болсо да, кыргызда тынчтык ыр болсун. Өлкөмдү билсең, Ахматбек, өлкөмдөн чымчыктан үркүп учпасын. О, мен өзүмдөн артык сүйөмүн өзөгүм улуу кыргызды. О, мага тукуруп жатат Чыңгызхан, ар жакта турган Чыңгызды. О, байкатпай туруп Чыңгызхан ушундай жашайт кылмышты. О, жылаңбаш Чыңгыз, жакшысың. Айтайын сөздүн башкысын. Бүгүн чырбаш Чыңгыз ээлеп алыптыр төкмакындардын тактысын. Антсе да колуңа кармап жүрө бер, ушу коомдо бактаалайдын ачкычын. Биз элмирдин жолун жалгайм деп, элдин туусун кармайм деп, арнайын деп келдик биз ошо асыл сөздөрдүн таттуусун. Жаркылда, чыке, жаркылда, жакшы ойлордон тартынба. Мына тойлордо ырдап тынбастан, токтобой ырдап шаңкылда. Оргу баргы сүйлөйсүң сен, ошон үчүн Чыңгыз хансың да. Антсе да чыркырасаң да, айтайын, чындыкты жолго калтырба. Абалтан акыл айтмак бар ушул төкмакындардын наркында. Карачы, эл айтар сөзү болбосо, төкмөнүн эмнеси калсын артында? Эгер айтканга акыл оюң жок болсо, чикем, акындыкка талпынба. Ошончолукту түшүнбөй, сен да бир олугуп жүргөн жансың да. Чын ак пейилдүү боорукер мен апаларга жагамын. Ак бата берсе балкылдап, айлыма бир баргансып ачылып калат кабагым. Камбектен тапкыс мээримди ушул карыялардан табамын. Карап карап отурсак, ушулардын чын эле үйрөнөлү сабагын. Ким мугалимин укпасаң, ал турмуштун жейт дейт таягын. Эми карыяларды кызгансаң, Чыңгызхан, сенин да кыйын экен абалың. Чын эле той өмүргө казына, той сенин ысык жамалың. Үйрүлүп түшүп пул табып, мен даң үй бүлөмдү багамын. Толбогон жерин айтпасам, тойлордун эле мактасам, өз башынан ашпаган сизге окшош жамбагар болуп каламын. Эй, эл муңун айт деп турган сыйт, эл мекем таңдай нур чалып, намызы бийик уул болсок, ушу наркыңды кантип унталык? Мага бүт дүйнөнүн алтыны рахат бербей тырчалык, бирок эби жок чачкан байлыгын элим деп калам муң канып. Эми билимге каржы куйгандар бийиктен жатат сый табып. Карачы, биз болсо ишкана курсак, той бербей досум иш издейт белек кумсарып. Түшүнсөк, тайраңдап жүрбүз бир гана тамак аш үчүн чыр салып. Билимге каржы куйгандар алар айнек алат кум салып. Жакшылыкты карачы, жайнай берсин о нур чалып. Кылымдардан кылымга, о кыйырдан душман көп келет, опурталдуу иштер бар, анын ойлонбой жүрбүз кылчалык. Эгерде келечектин ойлосок, мамлекетибизди коргосок, инвестор бол деп жат элге чеке жалдырайт белек мынчалык. Убакытты эске алыңыздар, кыска кайрып бериңиздер. Ал рас, убакыт деген кыска экен, айтканың элге жагалса, чикең акындын сөзү нуска экен. Мен сенин айткан жерим жок, жала жаап тоомат койгонго Акмат байкең уста экен. Опурулган Чыңгызым кызганып атат деп айтты менден отурган мындан карынын. Карынын сен эге кызганам, абышка менен кемпирдин колундан өтүп кетти го. 35 жылдык өмүрдүн ойлосом ошо жарымын. Анын несин кызганам, сен аны ойлой бербе тамырым. Эчеңге айтып буркулдап Акматым эмоция селин каптатат. Экөөбүз эмине кептиң айтсак да, эл калыс журтум таразаң эчентен берки нарк жатат. Мен болсо чыдайм баарына, анткени эр жигиттин ичинен эр токумдуң ат батат. Санаага канчаң алдырбайм, сабырсыздык жигитти санаага салып аксатат. Карайлатып ошентип кара көзүн какшатат. А көрөң элдин айтсак жарашат, элдин айтып катасын, элдин айтып мактасак. Жалаң шоу айтыш кылып күлгөндөн биз эмине табабыз, эл ичинде дарт жатат. Оң Акматым, Акматым, аралаш жашап бул күндө биз кылымдын көрдүк кызыгын. Жаман көрбө калайык, кээ бир кыргызга келет кыжырым. Кызуулуу келсе дүйнөгө алар кыргызча койбос ысымын. Атасаң атын тил сынган арбы барат тукумуң. Жоготулган элиңди, жок кылууга жериңди, балким себеп болот ушунуң. Чалыяр сезип жатасың, сырттан келсе кээ билер чалгынчы менен бусугуң. Уул кызың мээсин маңгылып алар уюштурат кутумун. Акылман көп элиңде, кимиси кандай экенин азыр айырмалай албастан алдастаган учуруң. Эң Акматым, Акматым, али да көрө беребиз бул дүйнөнүн кызыгын. Айырмалап билсең чың ак карагын сызыгын. Эң сага таянып айтып жатамын көөдөнүң ачык киши деп. Токтотом айтчың Акматбек жолборсум, өзүң айтсаңчы. Ой, жоосунсуздардын ойлочу, биз ошо жоготом кантип кызымын. Аң ардакты. Журтум, агайын, убакыт кыска, сөз узун. Андыктан көөдөмдөгү сөзүмдүн көбү калды чечилбей. Чылбырдай болуп чыңалып, ар жагынан оң эшилбей, айта албасам кебимди, мурдагың өткөн бабалар, атүгүл устат Элмирбек өзү жатат кечирбей. Эми сөздүн болсун түйүнү, айтылды сөздүн дүйүмү, дагы дагы айтылар. Концертте келсең, агайын, айтыш болсо кийини. Ахматбек мерген атсынчы, айтылбай калса бул жерден асыл сөздүн кийиги. Акышым менин, ой, акыным, убакыт десе, бул жерден мен убайым тартып жатырын. Ой, улуу сөз туюк айтылат, туюктап туруп калкыма кыскача түшүндүрчү акыры. Биз берилдик арзан сыйларга, керилдик арзан жыргалга. Чын элең элирдик ээрчи бар кимди, эриндик эмгек кылганга, жеңилдик жеңил ырларга. Улутка жардам берелибиз ушундай кыйын кырдаалда. Чын эле кыргызчаңысым койсок, биз жетебиз далай жыргалга. Ошону жана Шакиев байкем укса экен, шир эле киргизсе боло мыйзамга. Максаткаң эрте жетебиз, чын эле мамлекет тыйганда. Ой, эл журтум, келечегибиз оңолот ар кыргыз көңүл бурганга. Баарыбыз ак кызматты кылалы, Ала Тоону кемитпей урпакка таза сунганга. О, кыргыздар сансыз дүйнөдө жайнаган жылдыз сыңары. Соолубайт, Кудай буйруса, өмүрлөрдүн булагы. Өз элинде кыргыздын өксүк тарткан убагы. Анча да бийик болсун ар дайым кыргыздын алдыга койгон планы. Дагы эле ушу каректей болгон мекенди таптаза бойдон урпакка дааналап тунуксун алы. Анча да Чыңгыздын бирөө тияктан чымчылап жол тосуп аткан убагы. О, Чыңгыз Канчырбаш Акебай, биз арт жакты көздөй жылалы. Сиздин да кыргыз деп согот жүрөгүң, бакытка толсун бирөө түнөгүң. Мен болсо Чыңгыздай досторум бар деп, мен кыргызга даңктанып өмүр сүрөмүн. Андан ала канчап койсоңор, алып кетейин арт жака Чыңгыздардын бирөөүн. Баракелде, ыры менен ыйы, кубанычы менен күйүтү, ийгилиги менен көйгөйүн аралаш айткан акындарыбыз бар болсун дейли. Чыңгызхан Кожошов жана Ахматбек Султан уулу.